Киргизия приближается к финишу. И вот, Айтсаңыз, биз эми кыргыз жоокерлери таң биатлондо биринчи ирет чемпион болушту. Анан сиздин эмоцияңыз? Элдин баарын кошо ыйлатты, анткени орустар айтмакчы, бул слезы счастья, туурабы? Эми бизде, билбейм, мен өзүмдү азыр жаман сезип атам, эмнеге ыйладым. А эмнеге жаман сезмегиз? Эми мекенди коргогон жигит көзүнөн жаш төгүлдү деген элден. Эми баарыбыз адамбыз, анан депчи. Кыргызстан сиздер биринчи ирет чемпион болуп атса, эл өзүбүз кандай кармана. Ойлосо ойлой берсин, мен бирок чыдабай кеттим. Ойлогон эмесмин ошо экранга чыгып кетеби деп. Бетимди экран алдында ыйлап аткан көз жашымды элге таратып берем билген эмесмин да. Накта элдин баарын толкундатты ушул кадрлар. Ушунчалык сүйүнүч, ушунчалык баягы ийгиликке Кыргызстан кишилери жеткени элдин баарын ыйлатты, элдин баарын сүйүнттү, элдин армиянын, кыргыз армиясынын, кыргыз элинин духун көтөрдү десек да болот. Кудай буюрса, мындан да жакшы ийгиликтерге жетебиз деп ойлойм. Кудай буюрса, баары жакшы болот, мекенибизде жакшылык болот, мекенибизде тынччылык болсун, токчулук болсун, өнүксүн мекенибиз, биздин армиябыз өнүксүн, такыр кемчилик болбосун да бизде. Рахмат. Алла. Рахмат, куттуктайбыз да бир жолу. Биздин аскерлерге, жокерлерге, мен Кыргызстан армиясына салам жолдойм. Молодецсиңер баарыңар, азаматсыңар. Чоң рахмат, ийгилик. 2 часа 16 минут и 51 секунда. Ну что ж, браво, Киргизия!